Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, амансыздарбы? Бүгүн 2022 жылдын 20-февралы, биз ноокат жергесиндебиз. Тактап айтканда, Камал ата айылында турабыз. Токтомат Зулпуев айыл өкмөтүнүн Камал ата айылынан. Экранга назар салыңыздар, мына Бекзат чакырып келип калдык. Мына ойноктогон жакшы жаш Европа тай сатам деди. Ушул тай тууралуу сиздерге маалымат берип, бөлүшүп өтөбүз, туугандар. Мынакей, көрүңүздөр, байкаңыздар, тайды жакса алып калыңыздар. Ойноктогон тай экен, ойноктогонун көрүңүздөрчү. Кандайсың, Бекзат укам? Бул тайың ордунда тура албайт го, жаныбар. Келдик. Бул жакын бардырабы жанына? Жаман ойноктойт го. А, эркелеп атабы? Жашы канчада эми мунун? Жашы 1,5 десем. А, ошого ойноп атыптыр да, жаш экен да бул. Бола да, бола ака. Бул жабысын чечесиңби? Чечебиз, ака. Чечип көрсөтөсүңбү? Мындай дене мүчөлөрүн жакындан алып көрбөйлүбү бир. Мурунку жабын чечкенче айт, эми мурунку атты эмне кылдың баягы? Мурунку чыгарылышыбыздагы. Өзбекстанга кет. Өзбекстанга кеттиби? Өздөрү минип көрүш, үч чыгып, палвандары минип. Только карабайыр кармап аттың эле, мунусунда эме кармап алсын. Ака, бул бир келип калды, ака, бул. Келип калдыбы? Бир эмеден. Польша экен. Колду берем, мындай көрүшүп коелу. Ойноктошуна караганда ден соолугу таза экен тайдын, э? Бастырчы кичине, ойнотчу, көрөлүчү. Эт. Мына келишкен полторашка экен, ошондо жазга кунан экен, туугандар, мындай жеңил желпи. Бул минилгенби, миниле элекпи эми? Жүгөн салып койсун. Азобу? Азоо экен бул. Дене мүчөлөрү дагы жакшы экен. Мындай жакыныраактан кармачы эми, жакындан тартайлы. Мына тарта бериң, ака. Так. Көкүрөктөрү дагы кең экен, э? Жайында, ака, бул. Ака, мен билесиз го, только карабай. Анан бир келип калды, ака. Бул дагы бир оң келип калыптыр да. Алды эле, алып койду. Европа деп алындыбы эми? Европа деп. Польша. Ээси Европадан. Бурчу эми мынаракка, мындай жамбаштарын. Түз алып келинген экен да бул онда. Көрүңүздөр, туугандар, жакшы алып каласыздар. Азыр баасыны сурайбыз. Ойноктойт экен жаныбар. Эми мунун баасыны дагы канча дейсиң эми, баасын айтчы. Чөнтөккө бап элеби же көбүнө туура келбей калабы бул? Чөнтөккө бап кылып коем, ака. Европаларды билесиз, өзүңүз тартып жүрсүз. 10 миң, 20 миң дейт, ака. Европаларды, Польшаларды. Эми өзүңүз деле тартып жүрсүз. Буну жөндү баа коем. Канча дейсиң ошондо? 5 миң доллар. 5000 доллар. Кеми дагы болот. Кеми болобу? Ооба. Дагы бир сөз, ака. Муну. Ба жабы сабы менен алып чыктым го. Биринчи чыкканда жабысы. Ушу турушу менен алган адамга белек, ака. Жабы сабысы менен. Жабдыктары менен жип, жүгөн. Менен подарок, ака. Мына Бекзаттан подарка болот экен, туугандар. Жабдыктары, ат жабдыктары. Менен подарка деди. Подаркасы бар экен тайдын. Полторашканын ошондо. Жазга кунан болобу, кайсыл айларга кунан болот деп алынды эми бул? Ээси июндарга барып 2 жашар болот деп алды. Июндарга. Тишини көрсөтпөйсүң мында, бир тишин дагы көрүп койбойлубу? Сал азыбыраак. Мына. Мынакей, тишини байкагандар, тишини көрүңүздөр. Мына, ака. Кулун тиштери дагы эле турат, ака. Мынакей, жаш өспүрүм издегендерге баасы 5000 доллар деп айтылды, туугандар. Мына жаккан болсо, чөнтөгүңүздөргө туура келсе, урматтуу көрүүчүлөр, тайды колдон чыгарбай алып калыңыздар. Лайк басып коюңуздар. Ар бириңиздерге ушундай тайлар насип кылган болсун. Чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз ушуну менен. Саламатта калыңыздар. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар.